Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Мен эки нерсени көзүмдүн карасындай сактайм», — деп. Кайсы десе, бири беш убакыт намазым, экинчиси үй бүлөм деген экен. Үй бүлөнү караш керек, үй бүлөнү аябай жакшы караш керек: напакасынан, кийген ичкенинен, ооруп калса каратып, колуңдан келиш бар аракетти жасаш керек. Анан өзүңдү өзүң карап ал: сенин жаның бар, сенин бутуң бар десең, жок. Эч качан никеде эркек аялга тан напсин бакчылаган жок, аял тан напсин бакчылаган. Ошон үчүн баардык жагына, туугандар, биз эртең күндө жооптубуз. Энди ушул бала чака тарбия кылыш, мамлекетти тарбия кылуу, адалатчылык менен, туурулук менен иштөө. Максат, эки адамга башчы болсоң да, ушунун тарбиясы эмне менен тарбия болот? Коркутуу менен, камоо менен, уруу менен, өлтүрүү менен бул тарбия эмес. Сен аны коркутсаң, камасаң же бакырсаң же сабасаң, ал убактылуу тарбия. Эртең күндө эле бошогондон кийин же атасы көз жумгандан кийин бала баягы өзүнүн жаман жолго кете берет. Иман менен тарбия кылыш керек, Алладан коркутуш керек, кыяматтан коркутуш керек бала чакаңа. Кыяматта эртеңде эсеп бар, балам. Бул мусулман, бул адам баласыга кыяматта эки нерсе бар: бейиш бар, дозок бар деп, ошого жакшылап түшүндүрүп, өзүңдүн үй бүлөңө да ошондой. Элге да падыша болсоң, казы болсоң, элге да түшүндүрүп, ушуну иман менен качан коркутуу болсо, бул түбөлүктүү бактылуулук болот да. Камап койсо, чыгып кетет, сабаса, эртең качып кетет, кутулат. Аны менен тарбия болбойт.